Интересный кройканы карасаңыздар, прям необычный экен, мынакей. Жарашыгы да сонун экен, кыздар, тыпыйып, мынакей. Костюму мына үстү кадимки эле костюмдун материалынан, составында бир аз стрейч бар экен. Мынтип колтуктарыңыз мынткенде прям чозулуп турат экен. Моундай тыпыйган бантиги бар экен юбканын материалынан. И костюмду карасаңыздар, прям необычный, мынакей. Топчусунун цвети да сонун экен прям. Ичиндегиси болсо моундай юбка отдельно, кыздар, бул тройка, и кофточкасы отдельно. Кофточканын ичинде да ичилиги бар экен, мынакей, кыздар. Полноценная моундай тройка экен. Костюмду караңыздар, прям жарашыгын караңыздар, аркасын, мынакей, кыздар, сонун болуп турат экен. Юбкасы болсо монтип трапеция кеткен, бели болсо на резинках. Кыздар, могу костюмун чече турган болсом, мынакей, костюмун чече турган болсом, кыздар, моундай двойка. Жеңи болсо мынакей чыканактан түшүп турат экен, мынакей. Өзүндө эле жайында кийип алсаңыздар, прям сонун двойка. И үстүндө сонун тыпыйган необычный кройдогу пиджагы менен экен. Размерине 48ден 54кө чейин экен, бирок, кыздар, баасын коюла элек. Мен өзүмө жагып калып эле, кийип көрүп эле реклама кылып койдум. Эгерде жагып калса, кыздардан тактап сурасаңыздар, баасын коюп беришет. Азыр просто убакыт жок. Размерине бирок 48ден 54кө чейин экен, кыздар. Ушул цвет.